Кыргызымдын кыраан уулу аты Чыңгыз. Сага даалай мактоолор да айтып бүткүс. Жамилянын, Даниярдын сүйүүсүндөй Саманчынын жолдору да эч түгөнгүс. Кыяматта калган ошол таш чайнарлар, тагдырлары Моюнкумга бек байланган. Маңкурт ошол Жоломан да ок узатып, жүрөгүндө эне деген арман калган. Тоолор кулап, жаабарстарың эми кайтпайт. Кайып болгон кыскайыпың бирир сактайт. Түбөлүктүү колуктумун, сен кайда деп, каз колунан кайып болуп учуп барат. Эрте келген турналарда эмне айып? Султан Мурат дагы деле жашап келет. Мырзагүлдүн жоолугуна сайма сайып, өчпөс тамга жазгандары бир керемет. Жан аяган коркок ошол Ысмайылды жашырганы арман болду Сейде үчүн. Майсалбектер жан аябай күрөшкөндө, Ысмайылчы эмне кылды ал эл үчүн? Баарынан да Толгонайдын арманы көп. Субанкул да, үч уулу да курман болгон. Алиманың учуп кетти, ай, Толгонай, жер көтөргүс азаптарды сен көтөргөн. Кызыл жоолук делбирлериң, аселдериң. Ильяс болсо Ысык Көлдөн байыр алган. Бут жетпеген бийик доолоон ашуусунда махабаты менен кошо арман калган. Сен жан берген, сен жараткан ар бир тагдыр калемиңден өз өмүрүн окуй алат. Кайда болбо, сен тирүүсүң элим үчүн, ырларымда Чыңгыз аты өчпөй жанат.